Сары Өзен чүй жергесинин бардык тармактарында жыл жыйынтыгы чыгарылып, келерки жылга эмне жумуштар аткарылмак божомолдонуп жатат. Ал эми суу чарба башкармалыгында бардык каналдар, арыктар мерчемделген жумуштар аткарылып, учурда келерки жылдын жазгы тала жумуштарына суу топтому жүрүп аткан кези. Аламидин районунда жайгашкан наливный суу сактагычын кеңейтүү, тазалоо иштери тынымсыз жүрүп, учурда жазгы талачылык иштерине суу топтоо иштери башталды. 20 октябрдан баштап наполнение баштадык. Ага чейин бизден буяка куюп аткан суу подводящий канал деп коет. Ошондо механический тазалоо иштери жүрүлдү. 1 километр 800 метрди тазалап, наполнение батыраак жүрүш үчүн, суу көбүрөөк объем алыш үчүн тазалоо иштери жүрүлдү. 20 декабрга чейин. 20 декабрдан баштап азыр суу топтомо башталды. Азыркы күндө 14 миллион 250 миң куб суу бар, топтолду. И азыр 5 куб суу кирип атат өтө жактан. 1 апрелге чейин 52 миллион куб суу топтошубуз керек. Эки районду суга суу менен камсыздаш үчүн. Көп жылдар бою капиталдык ремонт жасалбай, ирригациялык абал кыйынчылыктар жаратса, учурда абал башка. Тагыраагы улам четинен каналдар, суу сактагычтар оңдолуп, иреттери бишке берилип жатат. 24-жылга коюлган бүт пландарды бүтүп, бул акыркы эмелерди кылып атабыз, механическабызды кылып атабыз. Механикалык тазалоо бул подводящий канал деп аталат. Каналдын аталышы бул наливной водохранилищени толтурабыз. Бул наливной водохранилищеден бул Сокулук менен Аламидин районуна суу беребиз. Ушу канча жумуштар, көлөмдөгү жумуштар аткан, канча бул бүгүнкү чакырым бул 2800 метр тазалап, уже акыркы бүгүн бүтүрүп, уже чыгып кетебиз. Январь айында техникаларды 25-жылга мерчемге даярдап, уже январь айында техникалар уже иштеп башталат. Алгылыктуу иштер суу топтоочу жайларда да жүрүп, сууну жоготууга кедергисин тийгизип жаткан эски бетондор жаңыланууда. Акча каражаттын тартыштыгынан өз убагында каралбай калган суу каналдары иреттелип, чүйдүн бардык райондорунда жумуштар кызуу жүрүп жатат. 2 жылдан бери жүздөгөн чакырым суу каналдарын сынып, ураган жерлери капиталдык оңдоп түзүүдөн өтүп, жаңы каналдар салынып баштады. Акыркы ушу 3 жылдан бери биздин мамлекет башчыбыздын суу чарбасына колдоо, жыл сайын көптөгөн бизге керектүү болуп турган каражатты бөлүп берген эсебинен көптөгөн канал арыктардын баары тазаланып, бир жылда 40-50 километрден механикалык тазалоолордон өтүп атат. 15-20 километрлер бул бетондо төшөө иштери жүрүп атат. Андан дагы жаңы ушу материалдар келген, геомембрана бетонный полотнолор менен дагы бир топ каналдар жасалып атат. 2025 жылга 100 километрлеп пландар бекитилип атылат. Ар бир районго 10 миң квадрат метрден төшөлүүчү объектлер дайындалып атат. 30 жылдап эч жаңыланбаган техникалар жаңылар менен алмашылып, Чүйдүн облусунун ар бир районунда, суу топтоочу жайларда, канал арыктарда агын суу менен агып келген таштандылар, майда чоң таштарды тазалоого ири мүмкүнчүлүк пайда болду. Сталбек Абдыраев, Мирлан Жаныбеков, ЛТР каналы, Чүй облусу.